Саламатсыздарбы, Баткен Кабар YouTube каналында аудио кабарлардын кезектеги чыгарылышы 6 майга алынган кабарлардын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. 6 майга карата 28 адамдан коронавирус аныкталды, бир бейтап кайтыш болду. Тажикстанда белгилүү саясатчы, жазуучулар коронавирус жуктуруп алды. Атамбаевдин сотко келери күмөн. Бийлик району 2 майдагы селден 55 миллион 296 миң сом зыян тартты. Эми мына ушул жана башка кабарлардан кененирээк тааныштырабыз. Аны үчүн аягына чейин биз менен болуңуздар. Кыргызстанда соңку бир сутка ичинде коронавирус жуккан 28 адам жаңы катталды. Бул тууралуу 6 майда саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Дүйсөнбаев билдирди. Дүйсөнбаевдин айтымында 6 майга караган түнү Бишкектеги Республикалык клиникалык жугуштуу билдеттер ооруканасында коронавирус жуккан 67 жаштагы бир аял кайтыш болду. Анын көптөгөн өнүккөт оорулары болгон. Соңку бир суткада 14 бейтап айыгып чыкты. Жалпысынан 6 майга карата Кыргызстанда коронавирус 871 адамдан табылды, алардын ичинен 12 бейтап кайтыш болду, 614 бейтап сакайды. Жаңы катталган учурлардын ичинен 5 учур сырттан келген, 1 бейтап Дубайдан учуп келген болсо, 4-ү Тажикстандан келгендер. Алар Душанбе жана Хужанд университеттеринин студенттери деп билдирди саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Дүйсөнбаев. Анын айтымында алардын баары обсервацияда болуп, ооруну жуктуруп алган тийиштүү текшерүүлөрдөн кийин аныкталган. Коронавируска байланыштуу Кыргызстанда Коопсуздук кеңешинин чечими менен Бишкек, Ош, Жалал-Абад шаарларында жана Атбаш районунда 10 майга чейин өзгөчө абал, ал эми калган аймактарда өзгөчө кырдаал режими калтырылган. Тажикстанда эл көзүнө көрүнгөн атактуу адамдар коронавирус жуктуруп алганы аныкталды. Бул тууралуу Спутник Тажикстан агенттиги кабарлады. Кече Тажикстандын Социал-демократтар партиясынын төрагасы Рахматилла Зоиров Facebook баракчасына COVID-19га кабылганы туурасында жазган. 8 күндөн бери коронавирус менен ооруп жатам, мага ден соолук каалап коюңуздар, достору үйүмө келбей туруңуздарды суранам деп жазган саясатчы. Ошондой эле өлкөнүн белгилүү музыкант жана композитору Фархот Зикирге да оору жукканы белгилүү болду. Дагы бир адабиятчы Абдукодир Рустам инфекция менен 8 күн күрөшүп жеңип чыккан. Ал эми Тажикстандын эл жазуучусу Мухиддин Ходжазот жубайы экөө тең коронавируска чалдыкканы аныкталып, ооруканага түшкөн. Жазуучу өзү айыгып, тилекке каршы жубайы оорунун кесепетинен каза болуп калган. Белгилей кетсек, тажик бийлиги алгачкы учур катталганын 30 апрелде расмий түрдө жарыялаган. Соңку маалымат боюнча өлкөдө 230 адамдан коронавирус аныкталып, экөө каза болду. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаев бүгүн 6 майга белгиленген сот процессине катыша албай калышы мүмкүн. Бул тууралуу анын жактоочусу кечээ маалымат каражаттарына берген маегинде билдирген. Бүгүн 6 майда 7-8 августтагы кой таш окуясы боюнча соттук отурум белгиленген. Атамбаев сот процессине катыша аларын айткан жок. Күн сайын эртең менен ал кишинин кан басымы кескин түшүп кетип жатат. Эгер бүгүн да абалы ушундай болсо, анда сотко келе албай калышы мүмкүн, дейт адвокат. Алмазбек Атамбаевка 10 ашык оор кылмыштар боюнча айып тагылууда, анын бири мыйзамдагы уру Азиз Баткаевди абактан бошотуу жана дагы бири кой таш окуясы боюнча кылмыш иши. Бийлик району 2 майдагы селден 55 миллион 296 миң райондун жарандык коргонуу кызматынын ыкчам аракетинин натыйжасында селдин кесепеттерин жоюу аракеттери көрүлүп, селден кийинки 3 май күнү унаа жолдорунда каттам калыбына келген. Исфана шаарына таза суу, бардык айылдарга электр энергиясы берилип, айрым аймактарда сууга суу бурулган. Тилекке каршы кечээ 5 майда Лейлек районунда кайрадан сел келди. Сел Маргун, Аксуу, Бешкент, Сумбула айыл аймактарынын жана Исфана шаарында буга чейин тазаланып жаткан жол, суугат канал, арыктарды, жолдорду кайрадан кумшагылга толтуруп, айдоо жерлерде зыянга учураткан. Учурда кайрадан калыбына келтирүү жумуштары башталып, чыгымдар эсептелүүдө. Өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн басма сөз кызматы. Лейлекте өрттөн бир адам жаракат алды.
Бийлиги райондун Колунда айылында таштанды дөңгөлөктөр күйүп, бир адам жаракат алды. Бул тууралуу бүгүн 6-майда өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Маалыматка караганда кырсык айылдын Чыңгыз Айтматов көчөсүндө иштебеген май куюучу жайдын жанында болгон. Анын кесепетинен 1993 жылы туулган эркек адам биринчи жана экинчи даражадагы күйүк жаракат алып, ооруканага жеткирилген. Учурда абалы канааттандырарлык, өрт ширетүү иштеринде өрт коопсуздук эреженин бузулушунан улам чыккан. 6-майга алынган кабарлар мына ушулар болду. Кайрадан жолугушканча аман туруңуздар.